Нарын, нарын, сүйгөн шаарым, жашай бер тоялап. Ак мөңгүлүү тоолор колдоп, Нарын дайрам өмүр улап. Сыймыктанам, Теңир тоом, ырдап келем сага толом. Касиеттүү Нарын дайрам, агымыңа толкуп барам. Нарын, Нарын, нурун чачып жайна, тартуулай бер жарык шоола калкыма. Кооздук берип Теңир тоонун жерине, гүлдөй бергин, өсө бергин. Саламатсыңарбы, балдар! Көңүлдүү эс алып жатасыңарбы? Келгиле, балдар, сабакты баштаардан мурун жагымдуу маанай түзүп алалы. Бүгүнкү күн терезеден бизди карап күлүп турат. Ошондой жакшы маанай менен башталат биздин кызыктуу сабак. Азаматсыңар, балдар! Эми мен силерге ыр айтып берейин. Ал эми силер бул ыр эмне жөнүндө экенин айтып бергилечи. Абасы кымызчыттанган, ак мөңгү кемер курчанган, Нарыным, алтын бешигим, ай менен күндөн кут тамган. Туура, балдар, бул ырда Нарын шаары жөнүндө айтылыптыр. Азаматсыңар! Мына, балдар, карагылачы, бул биз жашаган Нарын шаарыбыз. Биздин жашаган шаар бийик бийик тоолору, карагайлары, ар түркүн бак дарактары менен кооз, чоң узун дарыясы менен сулуу жана кызыктуу. Нарын шаарынын желеги, герби жана гимни бар. Ал эми бул жерде көп кабаттуу үйлөр жайгашкан, театрыбыз, кызыктуу эс алуучу жайлар жана көптөгөн оюн аянтчаларыбыз бар. Музей, мечит, эстеликтер жайгашкан жана ошондой эле бул жерде мектептер, бала бакчаларыбыз бар. Мына, карагылачы, балдар, бул жерде биздин Ынтымак бала бакчасы жайгашкан. Бала бакча абдан кооз, ичи жарык, жылуу. Анда кызыктуу оюн аянтчалары бар, кооз гүлдөр өсөт, алма бак, өрүк бактарыбыз бар. Келгиле эми, балдар, биз Нарын дарыясын сүрөткө тартып алалы. Биринчи, балдар, сүрөткө тарткандан мурун сырткы контурун чийип тартып алалы. Андан соң сууну көк боек менен боеп алалы. Азаматсыңар, балдар! Эми, балдар, үйгө тапшырма: Нарын дарыясын сүрөткө тартып жана ырды жаттап айтып бергиле. Саламатта калгыла, балдар!